Биз менен права экзаменге даярданып, бир жумада, 10 күндө деле өтүп кеткендер бар. Кантип өтүп атышат? Силер менен даярданып, биринчи попытка менен өткөндөр бар экен. Кантип өтүп атышат деп сурашат. Силер эмне, ошончо сайттагы суроонун баарын жаттатып коесуңарбы деп сурашат. Сайттагы суроонун баарын жаттаган невозможно. Просто ошол сайттагы суроолордун маанисин түшүнүп алышыңыздар керек. Маанисин эле жакшылап түшүнүп алсаңыздар, экзаменден оңой эле өтөсүздөр. А сиздер жана сайттагы суроого өз алдынча даярданганда киресиздер дагы, кызыл жашылын карайсыздар. Кызыл жашылын карап, тегеректеп белгилегенде, ошону карап туруп эле көз жүгүртүп коесуздар. Просто суроону окуп атканда маанисин түшүнбөйсүздөр, жоопторун окуп атканда маанисин түшүнө албайсыздар. Анан кызыл жашылын карап эле белгилеп коесуздар. И ошентип бир эле жолу көрөсүздөр да, и түшүнбөйсүздөр. Түшүнбөгөндө сиздерде эсиңиздерде сакталбайт. Ал эми биз ар бир суроону ачып, билетти жана ошол суроонун маанисин түшүндүрүп беребиз жана жоопторун дагы белгилейбиз жана эмне себептен ошол жообун туура деп таптык, эмне себептен ушул жообу туура экенин биз сиздерге маанисин түшүндүрүп берген үчүн бизде окуган курсанттар оңой эле, бат эле өтүшөт.